Икрамовичке берилет. Рахмат, төрага Талант Турдумаматович. Мен эң биринчи баштаганда эле жакшы жаңылыктардан баштайын деп атам. Жалпы кыргыз элин эртеңки 5-март Ак калпак күндөрү менен чын жүрөктөн куттуктап кетет элем. Ага утурлай 8-март аялдардын майрамы менен да куттуктайт элем. Апаларды, эжелерди, карындаштарды, жалпысын баарына ден соолук, ар дайым жаздай жаркырап жүрүшүн каалайт элем 8-март майрамы менен куттуктап. Экинчи маселе, урматтуу өкмөткө айтат элем. Мына бүгүн күндөн күндөп бензин, дизель кымбаттап атат. Дүйнө жүзүндө нефти продукциясы арзандап атат, а бирок бизде күндөн күндө көтөрүлүп атат да. Мына жазгы талаа иштери башталды. Биз дыйкандарга кандай жардам беребиз? Өкмөт, эч кандай бир кыймыл дагы жок силердечи. Күндөн күнгө кымбаттап, мына кымбат 11 мамлекеттин катарына кирдик бүгүнкү күнү. Буну качан чечесиздер? Андан сырткары мына элдерибиз кум шекер, май, эт, күрүч, эми жада калса баардык продукты боюнча коңгуроо кагып келип атат. Антимонополия кайсы жакты карап атат, эмне кылып атат деген. Өкмөт, отурасыңар, билбейм, эмне кылып атасыңар? Эч бир мындай сүйлөшүү жолуна барбасаңыздар, кошуна мамлекеттер менен сүйлөшпөсөңүздөр, качан чечебиз? Элдин көйгөйүн чечпейлиби? Эмне үчүн кошуна мамлекеттер менен суранбайсыздар? Ошол жерге чыгып, ошол эле дизелдин, бензиндин баасын төмөндөтүү боюнча, ошол эле ошол жактан продукция боюнча. Ошол эле Россияда бизден арзан болуп атпайбы продуктылар, тамак аштар.